Ушул жолго альтернатива кылып, биз эгер бул жолду бере турган болсок, анда силер бизге Миң Өрүк, Самаркандек жолун бересиңер деп биз шарт койдук. Так, мен муну жолдун тарыхын дагы айтып берем. Бул мурда эле каралган болчу, бирок ошол жетекчилердин шалаакылыгынан, мурдагы жетекчилердин, мурдагы мамлекет башчыларынын, ошолордун мына протоколго кол коюп түзүп барган адамдардын шалаакылыгынан бул жол курулган да эмес, калып кеткен, эстен да чыккан жана муну таштап салышкан жак. Биз эми айттык, мына ушул Самаркандек, Миң Өрүк жолуну бересиңер деп. Эгерде биз Дача, Капчыгайды силерге берсек, анда силер муну бересиңер, бул бир. Экинчи, бизге бересиңер төрт көчөнү, төрт көчө, мына төрт көчөнү бересиңер, экинчи төрт көчөнү бересиңер. Ушул жерде эгерде бизге нейтральный кылып берсеңер, так, мына төрт көчө, жанагы Миң Өрүк менен Самаркандекти берсеңер, ошондо биз Дача, Капчыгайды беребиз деп туруп биз соодалаштык жана ошонун негизинде биз ушуга жетиштик, туугандар. Дача, Капчыгайды бердик буларга, бирок ошол эле мезгилде биз эки жерден нейтральный жер алып алдык. Мынабул төрт көчөнүн жолу менен, мынабул отрезок менен Самаркандек, Миң Өрүк жолу жана ушул экөө жана Дача, Капчыгай жолу, үчөө зеркальный жолдор. Ал жерлерге кандай укук таркалса, бул жерге да ушундай укук таркалат. Бирөөнүн укугу 1 метр көбүрөөк же 1 метр азыраак же болбосо юридикалык жактан көбүрөөк, азыраак эмес, бирдей, зеркальный. Бизге муну, силерге муну, силерге муну, бизге бул экөөнү деп биз булар менен ушундай сүйлөштүк. Эми бул жерде бир маселе бар. Мен муну дагы эми бир жагынан саясат, экинчи жагынан буну айтып өтүш керек, себеби бул бүгүнкү мен сүйлөгөндөрүм, бул, мен ойлоймун, кийин тарыхта жазылып калат, кийинки муундарыбыз ушуну окуйт, көрөт, билет, анан ушинтип жасалган экен деп билет. Эмне үчүн биз айтып атабыз, төрт көчөнү коюп койгулачы? Төрт көчөнү мурдагы жетекчилер ушул жерден ката кетирген деп. Эмнеге ката кетирди? Айтышыңар мүмкүн, эмне ката кетирди деп. Мен коомчулукка айтып коеюн, урматтуу коомчулук, урматтуу депутаттар, бул жерде төрт көчөнү мурдагы жетекчиликтер, жанагы мурдагы Совет безопасности деп коет эле, коопсуздук кеңешинин башчысы Адаган Кимсанбаевич барып, президенттин эмеси менен, мурда ошондогу президент, ал киши айтып атпайбы, Адаган Кимсанбаевич айтып атат, мен дейт, президенттин тапшырмасы менен баргам дейт. Ал маалда президент Бакиев болчу. Барып ошо протоколго кол койгом дейт. Биринчиден, ал юридикалык жагынан дагы эч кандай протоколго кол коюуга акысы жок. Ал өзүнүн коллегасы менен, ошо Совет безопасности Тажикстан менен кандайдыр бир меморандумга кол койсо болот, келишимдерге кол койсо болот, кызматташтыкка кол койсо болот, бирок чек ара жөнүндө эч нерсеге кол коюуга анын конституциялык, мыйзамдык укугу болгон эмес жана койбош керек эле. Бул биринчи ката. Экинчи, эми стратегиялык катасы эмне болгон? Булар ушул 275 метр жерди, бул Тажикстандын жери, биз арендага алабыз 49 жылга деп, ошого макулдашып, протокол жазып, протокол кол коюшкан. Биз айтып атабыз, бул эң чоң ката болгон деп. Себеби, туугандар, ошол кийин деле бизден деле сурап жүрдү, башка мамлекеттер деле сурап жүрөт. Мына эмне деп коет, чек ара тилкесине жакын жайгашкан аймактарды чек ара тилкелери бүтмөйүнчө эч качан бул силердики деп биз танбашыбыз керек. Эч качан ошо чек ара тилкелери бүтүп, мыйзамдуу ишке киргичекти бул жер сеники, ооба, туура сеники, мен арендага алайын деген, бул деген ошо сенин жериң деп признавать эткендик болот. Булар ушинтип признавать этип коюшат да, төрт көчө силердики, биз 49 жылга арендага алайлы деп. Мына азыр 20 жыл өтүп кетти, дагы 29 жылдан кийин алар бизди ал жерден кууп чыгат дагы, айтат болчу: «Эй, бул жер биздики, мына сен кол койгон протоколуң бар, 49 жылың бүттү арендаң», — депчи. Демек, а булар ошого карабастан кол коюшкан. Дагы ошол эле мезгилде эмне кылыш керек эле булар? Мен азыр мына терең изилдегенден кийин билдим. Булар ошол эле мезгилде, макул, даже муну силердики, 49 жылга биз арендага алдык деп кол койгон учурда эле булар параллельный, зеркальный жасаш керек эле. Бул баягы Ходжалоо, Воруктун ортосундагы жолду биз арендага алайлы, анда биз силерге арендага берели деп, ошону зеркальный жасаш керек эле. Жок, булар тигилерден арендага алган дагы өзүбүздүкүн арендага бербей койгон, өзүбүздүн территорияны спорный кылып таштап коюшкан. Көрсөтүлөчү, мына бул Ходжалоо менен Воруктун эмеси, мына Аксайда. Мына могул жерден мынауга чейин, мына Варухка чейин мына жолду. Хорошо, силер төрт көчөнү арендага бердиңер бизге, анда биз дагы силерге мынау көчөнү арендага беребиз деп туруп, арендага бериш керек эле. Ошондо зеркальный болуп калат эле. А булар болсо, мына биз азыр границаны тактап бүткүчөктү, булар мынау жолду признавать этишкен жок, мынау жерди, Ак-Сай айылын признавать этишкен жок. До сих пор айтып жүрүштү булар: «Бул жер деген спорный территория, бул жерде эч кандай чек ара жок болгон эмес, биз эч кандай документтерге кол койгон эмеспиз. Ак-Сайыңарды силер жакында эле алып келип алгансыңар, көчүрүп кеткиле. Бул жер спорный территория, бул жерди керек болсо ортосунан бөлөбүз, керек болсо бул жер биздики», — деп ушундай кылып атышты. Ушундай спорго жолду булар өздөрү берип койду, мурдагы жетекчилерчи, көрдүңөрбү? Мына ошол маалда убактылуу чечүүнүн көздөп отурушуп, келечекке, мына бизге 20 жылдан кийинки бизге оор турмушту алып келип коюшту. Ошонун негизинде канчалаган балдарыбыз өлдү, канчалаган конфликттер болду. Мына мен азыр жазып берди канча. Ошонун негизинде ошол мурдагы жетекчилердин кол койгон протоколунун, туура эмес протоколунун кол койгонун негизинде, стратегиялык катаны кетирген негизинде бизде 55 аскер кызматкери каза болду, 121 аскер кызматкери жарадар болду, 29 и 129, 34, так, 63 жаран каза болду. Так, 253 жаран, жөнөкөй жай жаран жаракат алды, көрдүңөрбү? Ошонун негизинде, ошо туура эмес жүргүзгөн саясаттын, туура эмес койгон протоколдун негизинде мына ушунчалык адамдарыбыз, 1000ге жакын адамдарыбыз страдать этти. Ал алар айтып атат, өткөндө Адахан Кимсанбаевич айтып атат: «Бул протокол жөн эле протокол да, муну менен жөн эле туалетке барып койсоңор болот, баягы кылып койсоңор болот», — деп. Туалетке бардырбайт экен да. Аны менен сенин колуң турат да, жерде секретарь Совета безопасности деп туруп колуң турат да жерде, сенин кантип туалетке бардыртат? Ошону ар бир жолугушууда менин бетиме такай берип, такай берип, такай берип, монтип мен ушу менен чабышып келдим да. Ошон үчүн 275 метр жерди мен нейтральный кыла албай, ошон үчүн мен булар менен чабышып, тытышып келдим да. Мына, конце концов, бирок биз аны признавать эткен жокпуз. Мен ошондо дагы айттым, мына биздин комиссия мүчөлөрү отурат: биз ал протоколду признавать этпейбиз. Ал протоколду туура эмес адам, не соответствующий своим служебным как бы обязанностям человек подписал, так, он этого не должен был делать. Анда алар айтып атышты: «Андай болсо силер ошондо мамлекет аралык протоколго кол кое берсеңер, көрүнгөн адам келип, силер аларды жоопко тартпайсыңарбы?» — деди. Мына ошондуктан биз, урматтуу туугандар, требовать этип отурушту. Ошондуктан биз ушунун баардык делону изучать этип отуруп, ушулардын баарын анализдеп отуруп, анан кийин Мадумаровго чыккынчылык беренеси менен иш козгогонбуз. Чыккынчылык беренеси менен иш козгогонбуз. Бул чыккынчылык беренеси эч качан эскирбейт. Керек болсо азыр дагы алып келип туруп камап койсо болот, мындан кийин дагы камап койсо болот. Мына чыккынчылыктын эмеси каерде жаткан, өзөгү, түшүнүп алыңыздар ушуну. Чыккынчылыктын өзөгү ошол 275 метр жерди тажиктердики деп признавать этип, төрт көчөнү берип койгондугунда жаткан. Ошол эле мезгилде биздин Ак-Сайга кеткен жолду, Варухка кеткен жолду алар тажиктерге биздики деп признавать эттире алган эмес. Мына чыккынчылык.